Ошон үчүн эми тыңдап угуп коесуздар, бул самый важный момент, биз үчүн дагы өтө жоопкерчилик, туугандар. Жардамга муктаж болгон, ооруп жаткан балдар, бирок аны уюштурган, ушунча короосун, эшигин ачып берген Аскар. Ошон үчүн мен дайым Аскарга терең ыраазычылык билдирели деп жалпы эл журтка кайрылам. Аскар, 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 Аскар. Ушул сиздин мына мореки Чылас, ушул Аскар Авто, мореки Тюнинг, мына ушул мекеме өтө берекелүү жер болду, кудай буюрса. Анда мен сөздү Аскар мырзага берейин, бир шатыран шатма кол чапсаңыздар. Ассаламу алейкум, туугандар. Күндө баягы интернетке чыгып сүйлөп, тамактар да бүтүп калды. Ар бириңиздер куш келипсиздер. Ушул чогулууга, ушул сбордун чогулушуна ар бириңиздердин себебиңиздер бар. Эфирди бөлүшүп Биз коесуз, жок туугандар, гана эфирди бөлүшүп ортодо коесуз. Сиздер менен Хамза Асан Байхандын ортосундагы адам болдук, көпүрө болдук. Сиздерден акчаны алып, сиздерге маалыматты туура жеткирип и балдарга сбор чогултуп берүү. Сөздүн башында айта кетейин, азыр баардыгыңыздар «Аскар» деп кол чаап атасыздар. Менин артымдагы ушул Атакул ака, мен өтө ыраазы болдум ушул Атакул акагачы. Адамга ыраазычылык айтып коюш керек. Бул аксакал киши бирөөгө итаят кылууну билет экен да, итаят кылууну билет экен. Кандайдыр бир болсо, «Аскар, сен ошо амирсап болгонсуң, биз сага итаят кылалы» депчи. Бизде ошол үчүн береке болду. Эгерде кимде ким амирге итаят кылбасаң да, береке болбойт. Андай учурлар дагы болду биздечи. Ошон үчүн, туугандар, ушул менин Аскар Авто жааматыма биринчи очередь ыраазычылык. Ушуларга бир кол чаап берсеңиздер. Ушул жигиттер уктаган жок. Мен кандай жүрсөм, мени «Аскар, бир аз эс алып ал, сен интернетке чыгып атасың, элдин көзү, сөзү бар, бир аз эс алып туруп сүйлө» деп, мени ушу коргоп отурган ушул жигиттер болду. Чоң рахмат. Биз жөн гана себепчибиз, бул жөн гана тарых болду да. Анткеничи, жигиттер, бул ровно бүгүн жетинчи күн. Биз ушул ишке киришкенден баштап бүгүнкү күнгө чейин мына жетинчи күн эми болду. 7 күндүн ичинде мындай чогултуу бул көп мамлекеттерде болгон эмес. Бир эки үч адам берген жок, бул жерде 7 миллион адам берди. Ушул жерде Кыргызстанда канча адам жашаган болсо, ошонун баардыгы берди деп ойлойм. Москва өлкөсүндөгү, мына Россия өлкөсүндөгү бир туугандарыбыз өздөрү мусафир болгон болсо дагы, «Ушул акчаларды жеткирип койгула, аманатыбызды берип койгула» депчи, бизге ушундай жигиттер келди. Ушул акыркы менин акчам, ушул менин кошелектеги акыркы акчам, менин ден соолугум жакшы, мен жашап кетем дегендер болду. Кичинекей бөбөктөр тыйындарын алып келип берди. Ушул жерде кимде ким тикесинен туруп, кимде ким акча берип чуркаган болсо, баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Биз бир эле ошол үчүн кылдык да. Ошон үчүн, кудай буюрса, мына бир адамдын акчасын жабабыз дедик эле, башында Хамза чыккан. Хамзаныкын кандай кылат экенбиз деп бир аз кыжалат болдук. Ровно 3 сутканын ичинде Хамзанын 170 миллион сому жабылды. Андан кийин Байхан чыкты. Байханга ошол күнү 44 миллион сом ушул жерде туруп сүйлөп өткөрүп бергенбиз. Ровно 3 суткадан кийин мына Байхандыкы жагы, Асандыкы дагы жабылды. Азыр эми ушул Байхан инибиз чыгып, Байханга дагы жакшы сумма өттү. Биз бара бара токтой экен дедик эле, бара бара күчөп кетти, туугандар. Ошондой эле ушул поколенияларга рахмат. Бир история чыгардым, поколение ушу жакшылыкта жарышалы дедик. Миңдеген балдар чогулуп, миллиондогон суммаларды алып келип берип аттыңыздар. Ошон үчүн эми тыңдап угуп коесуздар, бул самый важный момент, биз үчүн дагы өтө жоопкерчилик, туугандар. Ошол үчүн, туугандар, ушул отчетту тыңдап угуп коесуздар. Эгерде кимде ким ушул отчетто бир күмөн болгон болсо, любой время биздин офиске келип, толук так жооп берип бергенге даярбыз. Бул отчетко бүткүл ушу Асландын, Хамзанын аталары жана анын өкүлдөрү тикеден тике катышып, бүт баардыгын өздөрүнө көзөмөлгө алды. Биздин Аскар Авто жааматы, ошондой эле ушул Атакул ака, Дамир, башка жана башка катышкан балдар өздөрүнүн акча алып келбей, ушуларга берип аттык. Биздин М банкка акча түшкөн жок. Качан болгон болсо, биз реквизиттерин чыгарып бере алабыз, урматтуу туугандар. Анткени бул чоң жоопкерчилик. 400 миллион, 500 миллион деген бул аябай чоң акча. Ошол үчүн сиздерден бир суранарым, угуп турасыздар. Бул кечеги түнү эсептеген отчет, кечеги түнү. Андан бери Эфирди дагы бир аз бөлүшүп акча коебуз. түштү, бирок Эфирди бөлүшүп койгула, азыр жыйынтык чыгат, полный биз жыйынтык. Байхандын өзүнө эсептеп өткөрүп беребиз. Эфирди бөлүшүп койгула, туугандар. Банкка салган акчабыз 1 100 365 695 995 сом. Бул наличие акча салганбыз банкка. Ага банковский счетто 217 016 479. Андан кийин АПА фонду. АПА фондунда дагы өтө чоң ыраазычылык, анткени алар, биз бул нерсени баштай электе эле бир Өмүркан деген жалгыз кыз өзү уюштуруп, 8 миллион сом чогултуптур. Бүгүн ошого 200 канча миллион дагы кошуп келди. Ал бул жака жазылган жок, анткени бул кечеги түнкү отчет. И плюс Москвадан кечээ эле 7 200 000 Москвадан келди. Бул наличие. Бирок Тиньковдо 30 канча миллионбу, кыскасы, Тиньковдо дагы өтө чоң суммада акча бар, ал дагы бүт банковский карталарда. И плюс Жалал Абадтан кечээ 4 402 736 доллар Баха достубуз алып келип берди. Ошондой эле Каспий 3 135 087, 87 000, бул Каспийге түшкөн акча. Бул эмичи мындай кечеги күнкү отчет боюнча санаганбыз, анткени биз общий отчет берсек, бир эле сумма айтканга туура келет. Оштон кечээ 5 487 960 сом келген. Бирок Ош өтө чоң результат көргөзүп берди. Оштон жок дегенде 60 миллион сомдон ашык акча чогулду. Ошондой эле Америкадан биринчи күнү 36 000 доллар келген, бүгүн келип 180 000 доллар акча тапшырып кетти. Америкадагы бир өзгөчө кол чабуулар. Бишкектеги кечеги наличие 9 780 163 болду. Ысык Көлдөн бүгүн 2 800 800 800 сом келди. Эми бизде мүлктөн тышкары общий отчет ушул убакка чейин наличие, банкта турган, кыскасы, мал мүлктөн, мына машина, кандайдыр бир товар болгон Эфирди болсо, бөлүшүп коебуз, азыр жыйынтык чыгат. Наличие жана банкта турган сумма 372 048 120. Эми мына итоговый сумманы чыгарып берели. Мүлктөрдү примерно рыночный баада санадык, мындай кете турган баада санадык, анткени бул жерде эки биздин чоң машина бар, Майбак, Дженесис деген биздин урматтуу агаларыбыздан келген, аябай берекелүү экен. Ошон үчүн биринчи бала, биринчи баладан экинчи бала, экинчи баладан үчүнчү балага өтүп атат. Ал машинелерди ойлойт, Аскар, Майбакты эмне чыгарбай атасың депчи. Мына жерге келип ар бириңиздер реклама кылып, рынокко кете турган баада сатып бериңиздер. Көпчүлүгү келип атат, 100 000 долларлык машиналарды 35 миңге сурагандар. Бир аз уялышыбыз керек, анткени рыночный баада алып кетсек, сиздерге машина калат, калган акча баласына кошулат. Мүлктөрдү общий санаганда 23 286 850 болду. Бул мүлктөр. Эми, жигиттер, мүлк дагы, наличие дагы, банктагы акчалар баардыгы чогулуп 395 334 970 сом болду. Бул жерден 170 миллиону туугандар. Хамзага кетет, өздөрү айткан сумма. 170 миллиону Асанга кетет. Ошондо 55 334 970 сом Байхан инибизге буюрса, иншалла. Кол чаап коелу. Байхан инибизге ушунча чоң сумма өткөрүп берди.